Саламатсыздарбы? Биз сиздер менен Microsoft Access программасынын жардамында маалыматтар базасын түзгөндү жүрөбүз. Маалыматтар базасы деген эмне? Маалыматтар базасы кандайдыр бир тема боюнча белгилүү тартипте уюштурулган маалыматтардын жыйындысы. Же бул эмдин сырткы эсине узак убакыт сактоого жана дайыма колдонууга арналган маалыматтардын жыйындысы. Мисалга алсак, китепканадагы китеп фондусунун маалыматтар базасы, Ички иштер министрлигинин маалыматтар базасы, Кыргыз искусство чеберлеринин маалыматтар базасы, эмгек укугу боюнча мыйзамдардын маалыматтар базасы, окуу жайлардын кадрлар курамынын маалыматтар базасы. Эгерде биз аптекаларга барсак, дарыканаларга барсак, ошол дарыканадагы эмне дарылар бар жөнүндө, ошондой эле биздин ар бир мектептерибиздин окуучулардын маалыматтарынын базасы. Ушул китептер жөнүндө информациялар мына ар бир полкасында, бир стеллажда канча полка турат. Ушунун ичинде эмне деген информация кагаз жүзүндө жазылат. Бул бир комнатада бир эле стеллаж эмес, бир нече стеллаж бар. Бир нече комната бар болгон, бир нече этаж библиотекаларыбыз бар. Мисалы үчүн Бишкек шаарында Ленин библиотекасы, Чернышевский библиотекаларына барсак, ошондой көптөгөн китептер бар. Ошол китептердин маалыматтар базасын азыркы кезде баарын электрондоштуруп, тез эле таап берүүгө мүмкүнчүлүк болгон. Маалыматтар базасы үчкө бөлүнөт: реляциялык маалыматтар базасы, иерархиялык жана тармактык болуп. Реляциялык маалыматтар базасында таблица түрүндө жазылышы реляциялык маалыматтар базасы деп аталат. Ошо реляциялык маалыматтар базасында таблица түрүндө берилген. Мына ушулардын мындай мамычалары бул тала деп аталат экен. Ар бир тала бул объекттин ар кандай мүнөздөмөлөрүнүн атрибуттары. Мамычанын, то есть ар бир талаанын өзүнүн аты бар экен, талаанын аты бар экен. Мисалы, биринчи талаанын аты Мамлекет, экинчи талаанын аты Аянты, квадрат километр менен, үчүнчүсү калкы миллион киши, Борбор шаарынын калкы 1000 киши. Мисалы, реляциялык маалыматтар базасындагы таблицанын саптары жазуу деп аталат экен. Иерархиялык маалыматтар базасы. Башкача айтканда, иерархиялык маалыматтар базасында, мисалы үчүн программаны алсак, программалар бир нечеге бөлүнөт. Офистик программалар, прикладдык программалар, архиваторлор, антивирустук программа, видеоредактор, программалуу тилдери. Ушулардын ичинен, мисалы, офистик программа Word, Excel, Access программасы. Архиваторга, мисалы, WinRAR, WinZip, ARG, антивирустук программалар өзүнчө бөлүнүп кетет дагы. Nototec, Avast, Antiviral, Toolkit Pro, Kaspersky, Доктор Web, Доктор Соломон жана башка көптөгөн антивирустук программалар бар. Видео редакторлор бар: Movie Maker, Edius, Python, Assembler, C++, жана башка көптөгөн программалуу тилдер. Ошондой эле андан аркы маалыматтар базасы тармактык маалыматтар базасы болуп. Бул программаны киргизебиз. Microsoft Access 2010. Жаңы базаны түзөбүз. Бул программанын терезечеси ачылды. Ушу менен ушул программанын терезечесинин эң башкы сабы файлдын аты жазылуучу сап деп аталат экен. Андан кийинки меню сабы. Биз силер менен азыр конструктор режиминде маалыматтар базасын түзөбүз. Главный деген командага киребиз дагы. Конструктор режиминде түзүп баштайбыз. Бул жерге файлдын атын жазабыз. Мисалы үчүн 1, 2, 3 деп коелу. Файлдын аты жазабыз. Окей кнопкасын басабыз. Мына жерге имя поле деген жерге талаанын аты. Башкача айтканда фамилиясы, андан кийин аты, атасынын аты, андан кийин ар кандай полимема болуп тагашы мүмкүн. Эмне үчүн? Себеп дегенде, мисалы үчүн Петр I, Петр II, мисалы үчүн ушу сыяктуу
цифрада болуп калышы мүмкүн. Туулган жылы бул дата время болот. Туулган күнүн, андан кийин айын, андан кийин жылын белгилейсиңер. Дариги поле мемо болот. Андан кийин хоббиси текст болсун мейли. Текст эле жазалык. Ал эми сүрөтүнө поле объекта oil. Андан сырткары дагы денежный счетчик. Бул жерде счетчик деп турбай, биринчи нумерация кетиш керек. Логикалык жана башка типтер болот. Муну сактайбыз эми. Ооба деп жооп беребиз. Биз сиздер менен түзүлгөн таблицаны толтурабыз. Фамилиянын ордуна Абакирова деп жазабыз. Окуучулардын 8-В классы толтурабыз азыр. Атына Алина, атасынын аты Абдылдаевна. Туулган жылын жазабыз. А дегенде күнү, туулган күнү, андан кийин айы, андан кийин жылы. 5 февраль 2005 жыл деп жазабыз. Дариги Кутманалиев көчөсү 145. Хоббиси. Бул жерге болсо окуучулардын хоббилерин жазыш керек. Хореография. Бул кызыбыз хореография менен заниматься эткен. Хореография деп жазабыз. Кийинки сапка андан кийинки окуучубуздун маалыматтарын киргизебиз. Александрова, аты Милана, жана атасынын атын жазабыз. Андан кийин туулган күнүн жазабыз. 12 сентябрь 2005 жыл. Дариги Манас 33. Хоббиси. Англис тилин жыл. Даригине поле мемо болбоду эле, бул жака сөз жана цифра жазылат. Коёнкөзова 12. Хоббисине жазабыз эми. Ырдаганды жакшы көрөт экен, пение. Ошондой эле тилдер менен тилдерди үйрөнүүнү жакшы көрөт экен. Эми ушул түткөн таблицабызга форма түзөбүз. Ал үчүн создание деген менюну ачып туруп, мастер форм командасын басабыз. Диалогдук терезече чыгат дагы. Ушул жерден диалогдук терезечениндеги талааларды тандайбыз. Код, фамилиясы, аты, атасынын аты, туулган жылы, дариги, хоббиси. Андан кийин форманын түрүн тандайбыз. В один столбец, ленточный, табличный. Шунун ичинен биз в один столбец түрүн тандайбыз. Мына эми формабыз даяр болду. Бул форманы каалашыбызча форматтасак болот. Мына жерге көрсөк болот. Биринчи, экинчи окчу жана башка каалашыбызча көрсөк болот экен. Ушул сыяктуу сиздер менен биз дагы көнүгүүлөрдү аткарабыз. Ал эми азыр сиздер менен биз Кыргызстандагы көлдөрдүн маалыматтар базасын түзүп көрөлүк. Ал үчүн биздин маалыматтар базасын түзүүчү программабыз Microsoft Access'ти киргизебиз. Жаңы бет түзөбүз. Дагы эле биз баягы айткандай таблица түзүүнүн 3 режими болот. Конструктор режими, мастер режими жана информацияны киргизүү режими. Ушул 3 режимден эң бир жөнөкөй жана ошондой эле абдан ыңгайлуу болгон конструктор режимин тандайбыз. Эмне үчүн конструктор режимин тандайбыз? Себеп дегенде конструктор режиминде кыргызча түзсөк болот, каалагандай ар кандай талааларды түзүп алсак болот имя полени. Бул жерге биз Кыргызстандагы көлдөрдү, алардын жайгашкан жерин, ошондой эле аянтын, ошо суунун көлөмүн,
Кээ бир көлдөрдүн суу тереңдиги абдан терең болгону менен көлөмү баягы суунун көлөмү азыраак болушу да мүмкүн. Ошондой эле эң терең жерлерин ошол боюнча база түзүп көрөлүк. Ал үчүн көлдүн аталышы, анан кийин жайгашкан жери, аянты, метр квадрат менен берилет. Суунун көлөмү. Бул жерге картасы дейли. Картасы же сүрөтү деп коелук, сүрөтү. Эгер сүрөтү болсо же картасы болсо, ошол жерге формасын түзгөндөн коюп койсоңор болот. Эми ушул маалыматтар базасынын типтерин толтуруп көрөлүк. Көлдүн аталышы текст болот. Ошойдон да калат. Жайгашкан жери дагы текст болот. Аянты болсо сан менен берилет. Метр куб болуп атпайбы? Ошондуктан числовой болот. Көлөмү дагы числовой болот. Сүрөтү полиобъекта ойл болот. Эми сактайбыз. Ал үчүн мына жогору, оң жогору тарабындагы крестикти басабыз. Бул жерден сурайт. Сактайлыбы деп биз жооп беребиз. Ооба деп. Эми таблицаны ачып көрөлүк биз. Таблица түздүк. Мынакей көлдүн аты, жайгашкан жери, аянты, суунун көлөмү, сүрөтү өзүбүз кошсок да болот. Эми ушул түзүлгөн таблицаны толтуралы. Бул реляциялык маалыматтар базасы болуп эсептелет. Биринчи мисалы ысык көл. Анын жайгашкан жери Скөл областы. Ысык көл областы деп коелук. Мына жерге ысык көл. Так, анын аянты 6236 экен. 6236 километр квадрат экен. Ошондой эле суусунун көлөмү 1738. Эгерде ушул жерге кандайдыр бир, мисалы үчүн, суунун көлөмү деп жазсак, мисалы суунун көлөмү деп жазып койсок ушул жерге, бул жылбайт. Эмне үчүн? Себеп дегенде биздин суунун көлөмү деген талаанын тиби числовой, сандык болчу. Ошондуктан биз мына жердеги сөздү алып салабыз. Санды алгандан кийин иштейт. Көрдүңөр, Башкача айтканда, мына бул жердеги ар бир талаанын типтерин биз жанагы конструктор режимде түзүп жатканда туура түзүшүбүз керек. И ошонун негизинде биз бул жакты толтурабыз. Сүрөтүн формасын түзгөндө. Андан кийин Соң көл. Жайгашкан жери Нарын областы. Аянты 278 квадраттык километр экен. Ал эми суунун көлөмү 2,64 километр экен. Биз мына бул жерге сүрөтү дептирбиз дагы. Бул жерге биздин суунун көлөмү, андан кийин баягы тереңдигин жазбай калыптырбыз да. Мына жерге тереңдиги деп жазып коелук, тереңдиги да абдан кызыктуу болуш керек. Тереңдиги, ысык көлдүн тереңдиги 668 метр экен. Ал эми Соң көлдүкү 22 метр экен тереңдиги. Андан кийин Чатыр көл. Бул дагы Нарын областында. Бул көлдүн аянты 170,8 квадраттык километр экен. Суусунун көлөмү 0,85 куб километр экен.
Ал эми бул көлдүн тереңдиги 19 метр экен. Демек бул абдан тайыз көл экен. Сары Челек жайгашкан жери Кара сууда экен. Кара сууда экен. Аянты 4,92 квадраттык километр экен. Суунун көлөмү 0,1483 куб километр экен. Тереңдиги болсо 234 метр экен. Абдан терең экен. Мерцбахер көлү Эңилчекте жайгашкан экен. Аянты 4,5 квадраттык километр экен. Суунун көлөмү 0,1129 куб километр экен. Ал эми тереңдиги болсо 60 метр экен. Бул абдан терең көл экен. Жана башка ушундай көлдөрдү дагы жазсак болот. Дагы Кара суу, Кулун, Соң көл деген, Көл суу деген Кашкалда ушундай көлдөр бар экен Кыргызстанда. Эми биз ушул жерден форма түскөн табыз. Ал үчүн создание деген менюну басып туруп, анын ичинен мастер форм командасын басабыз. Андан кийин ушул жерден ушул жердин стилин тандап, керектүү талаанын ичинен код бул өзү кете берет. Мына баарын жиберебиз. А эгерде ушунун ичинен кереги жоктор болсо, мисалы үчүн сүрөтү кереги жок болсо, кайра артка жиберип салсак болот. Керек болсо кайра жиберебиз. Алып салсаңар да болот. Андан ары далее кнопкасын басабыз. Бул жерден ушул форманын түрүн тандашыбыз керек. Ленточный, табличный, выровненный көрүп атасыңар. Мен мисалга в один столбец деген формасын алайын. Андан ары далее кнопкасын басабыз. Готово. Мына ушул кнопканы басабыз. Мына мондай болгон форма түзүлдү. Мына ушул форманы мисалы үчүн андан ары уласак болот. Мисалы үчүн экинчи Соң көл, аянты, көлөмү, мына ушулар бар экен. Кандай кылып мындан ары да толтура берсек болот. Эми мына бул жерге кийинки кадамда сүрөт койсок болот. Ал үчүн мисалы үчүн вставить объект мына жерге алып келип туруп оң кнопканы бассак, ондай диалогдук терезече чыгат. Ушул диалогдук терезеченин ичинен вставить объект командасын кайра сол кнопка менен басабыз дагы терезече чыгат. Ушул жерден файлдардын ичинен таап чыгабыз сүрөттү. Мисалы создать из файла. Бул жерден сүрөт издейбиз. Эми силер каалаган сүрөтүңөрдү койсоңор болот. Ал үчүн силер мурун эле даярдап койгон сүрөтүңөрдү койсоңор болот. Урматтуу окуучулар, мына бул жерге сүрөттөрдү, мисалы биз азыр видеону коелук десек, ал үчүн вставить командасын басап, обзорду издеп, мисалы үчүн азыр биз мына бул жерден ушунакай одын ичинен бул жерде бир жакшынакай футаж деген када бул жерде озеро деген кыска кичинекей видеосу бар эле, ушунун койгум келип атат. Мунун форматы мындай веб формат экен. Муну алып туруп окей дейбиз. Бул коюлбайт себеп дегенде мунун форматы MP4 болуш керек болчу да, а биздики веб формат болуп атат. Чтоб веб формат болбосу үчүн биз мынакей формат фактор программасын ачабыз. Ушул жерден форматын кичирейтиш үчүн бул жерде ачабыз. Широкий экран MP4 640x360 деген форматты белгилеп туруп, видео потогунан бул жерден видеонун размери 640x360 боло берсин дагы, ал эми битрейт болсо жерден эң кичинекейин
256 340 алсак болот. Окей деп туруп видеону коебуз азыр. Ал үчүн папкадан мисал үчүн азыр биз программаны коебуз. Ушуну мунун размери колдон келишинче кичинекей кылып коюшубуз керек да. Окей кнопкасын басабыз. Туруп мындай кичиртип алсак болот. Анан старт кнопкасын басабыз. Ал эми буну көрүш үчүн дагы 2 жолу басып ийсек эле открыть командасын басып экен. Ушул сыяктуу эле сүрөттөрдү да дал ушундай эле метод менен коебуз. Сүрөт оңоюраак коюлат, эч кандай конверттөөнүн деле кереги жок, бирок сүрөттөрдүн да форматын бул Access программасына коюш үчүн PNG форматты, JPG форматтарды коет. Эгерде BMP форматты койгуңар келсе, ал көп местаны элейт дагы, ошондуктан аны дагы форматын өзгөртүш керек. Аны Paint программасына, Photoshop программасын ачып туруп, размерин кичиртип туруп, анан бул жакка коесуңар. Койсоңор ошондо жеңил болот. Азыраак программа түзгөндө ар дайым эс көлөмүн эске алып, анан салуу керек ар дайым. Кийинки кадамда биз силер менен мына жерде режимден ичинен макет режимин ачабыз дагы. Ачканда биздин байкасаңар экраныбыз башкача болуп калды. Биз главныйына кирсек, бизде байкасаңар мына жердеги форматтоочу командалар активный болуп калды. Эми биз командаларды форматтасак болот. Мисалы үчүн көлдүн аталышын алып туруп, майлуу кылып туруп, размерин чоңойтуп, мисалы үчүн 14 шрифт кылып туруп, өңүн дагы боеп койсок болот кызыл цветке. Көлдүн аталышы, жайгашкан жери жирный кылалык, муну дагы бул деле кызыл цвет болсун дагы, өлчөмүн дагы чоңойтолук 14 чейин. Аянтын жашыл түскө боеп коелук дагы, өлчөмүн 14 болсун. Так, суунун көлөмү көк түскө бөлөйлүк. Управляющий кнопкаларын, то есть башкаруу кнопкаларын азыр биздер менен түзгөндө үйрөнөбүз. Башкаруу кнопкасын түзүш үчүн биз мына жерден кнопка, инструменттер менен таанышып алалык. Бул тандай туручу кнопка. Ал эми бул болсо талаанын аты, бул болсо надпись жаза туручу. Бул болсо кнопка. Ушул кнопканын жардамы менен кнопканы алалык дагы каалаган жерге, мисалы үчүн мына жерге алабыз. Бул жерден предыдущая запись, мисалы. Далее кнопка 15-15-чи кнопка болуп кетти. Окей. Бака түшүп калды. Маяка коелгула. Анан кийинки кнопканы баштайлык. Следующая запись деген кнопканы. Далее готово. Ылдыйраак кылалык. Печать записи. Готово. Принтердин сүрөтү чыкты. Мына жерге надпистин жардамы менен бул жерге болсо алдыга, жерге болсо печать. Эми ушул инструменттердин иштешин текшерип көрүшүбүз керек. Азыр басып көрөлүк. Иштеген жок, бул дагы иштеген жок. Ал үчүн мына жерден файлга кирип, режимдерди тандашыбыз керек. Режим формага киребиз, режим формы. Мына иштеди. Көрүп атасыздарбы? Бул аягына жетти. Бул болсо эми алдыга жылышыбыз керек. Соң көл, чатыр көл, жана башка Мерцбахер көлү. Ал эми печатька кирсек, мына
Эгер сиздерде принтер орнотулган болсо, принтердин аты чыгат дагы, анан ошол жерге кайсы канчанчы бетти, мына бул жерден мисалы 5 болсо 5ти илеп туруп анан чыгарып алсаңар болот. Кадимкидей эле принтерге чыгарып алсаңар болот. Телефонду басып көрөлүк. Бул жерге кадимкидей эле номер жазалык. 3922 мисалы үчүн бир номерлерди жазып көрөлүк. Окей. Информация мына бул жерден мындай чыгат. Силер кадимкидей эле набор кыласыңар. 0 39 22 5 03 мисалы 22 деп туруп анан набор номера анан басасың. Бул жерден биз ушуну басып иштетесиңер да. Абоненттердин аты чыгыш керек. Ошол иштеген номер болгон болсо, ошол номер менен кадимкидей эле сүйлөшсөңөр болот. Кийинки кадамда биз отчет түзөбүз ушул боюнча. Ал үчүн создание командасын басып туруп отчетко киребиз. Сиздер мына ретте отчетту принтерге кадимкидей эле кылып распечатка кылып чыгарып алсаңыздар болот. Бул жерден эң акыркысы биз бул жерден көрүнүп турат, мына эки эле сүрөттү коюп турубуз, эки видео коюп турубуз. MP4 форматында. MP4 форматында эки видео коюп турубуз, бул жака сүрөттөрдү да койсоңуздар болот. Бүгүнкү сабакта биз эмнени үйрөндүк? Маалыматтар базасы деген эмне экенин үйрөндүк. Реляциялык маалыматтар базасы, талаа деген эмне, жазуу эмне экенин түшүндүк. Ошондой эле маалыматтар базасынын модельдеринин түрлөрү менен тааныштык. Реляциялык маалыматтар базасы, иерархиялык маалыматтар базасы жана тармактык маалыматтар базасы. Компьютердин жумушчу столунан Access программасын жүктөдүк. Реляциялык маалыматтар базасын түзүү үчүн таблица түзүүнүн конструктор режимин пайдаландык. Түзүлгөн таблицаны толтурдук жана ага форма түздүк. Андан кийин түзүлгөн форманы форматтадык. Башкаруу кнопкаларын түздүк. Эң аягында биз отчет түздүк.